Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулар. Биз бүгүн Жапалакта жүрөбүз, туугандар. Кеңеште Азаматтын эки өспүрүмү бар экен. Ушуларды тартып, сиздерге маалыматын берели. Мына, достор, карагерден баштайбыз. Биринчиси сындуу жылкылар экен. Азыр Азаматтан толук мүнөздөмөнү алайлы дагы, сиздерге жеткирели. Азамат, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысыңбы, укам? Ден соолук жакшыбы? Тынч, өзүңүз жакшысызбы? Келин. Кудайга шүгүр. Иштер болуп атабы? А, болуп атат, ака. Өзүңүз? Жакшысыңбы теги? Тынч. Бүгүн экөөнү чыгарат экенсиң, а? А, эки тай чыгарабыз, ака. Эки тай. Жакшыларынанбы? Жакшы, кудай кааласа. А, уже минги болуп үйрөнүп тур, мына биринчиси. А, мына пышты. Бышты. Жазга 3 4 жаш. жаш болот. Азыр 3 жаш, жазга 4. А, бул азуу сайгам сай элекпи? Ылдыйын сайды, ака, үстү эчтеке жок. Үстүндө жок азыр, а? Үстүндө жок, а. Ылдыйын сайды. Жаныбар сынаак экен. Кандай порода дагы бул, Азамат? Бул смесь, ака, Бишкектен келген. Бишкектен келди. А, Жаңы кыргыз жылкысынын эмеси бар Ооба. экен да? Ошодон. А, бою канча чыгат? Бой, ака, 60 плюс. 60 плюс. Ха. Качантан бери үйрөтүлүп, тарбияланып атат? Бул 5 ай болду, 5 айдан бери ушу үйрөтүп өзүбүздө. А, өзүңдө 5 айдан бери. А, багып. А, уже кыйла көнүп, жолун табып калыптыр, а? Жолун табып калды. А, ха десең чуркайт. Чуркайт, кудай кааласа. Жаныбар мына. Бою канча дедиң? 60 плюс. 60 плюс. Тиштерин көрсөтөйлү. Тиштин көрсөтүп, бир неме кылып койгон, айландырып, тартып, баардыгын чыгаралы. Ака. Алды сайыптыр, а? Үстү эчтеке жок. Үстү бөртө эле экен даже. Төрт эле. Таза бышт экен да, а? Таза пышты, а. Жазга асый болот экен, караңыздар. Бою бир 60 плюс. Кайманаты эмне деген, Азамат? Кайманаты Лазер. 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 Лазердин күлүктүгү жакшыбы? Күлүк, кудай кааласа, а. Күлүк. Эки жакка буруп, бир немесин көрсөтчү, тарбиясы кандай экен? Ча! Жаным. Айда, Лазер, э? Мына, достор, Лазер. Жаныбар, так. Тору кашка. Карагер кашка, туугандар. Мына, чапканын көрсөтүп коелу. Оозу жумшак экен, э? О, жумшак, ака, а. Эки жакка буруп койчу. Так. Жаныбар. Оолукту кини. Бастыра бер, бастыра бер. Ча! Мына, Лазер. Туманда жүрөт Лазер, туманда. А! Сонун, сонун. Жеңил чуркайт экен, а? А, чуркаш жеңил, жакшы. Чуркаштары жеңил. Эми ден соолугуна келели. Так. Азамат, Ден соолугу жакшы, ака, кудай кааласа. Туягында проблема жок. Жок, ака. Баары жайында. Баары жайында. А, Лазер улак көрө элек, а? Көрө элек, ака. Улак көрө элек. Такалап аткансыңбы? Такалсын, а, такалаткан, ака. Такалаганда кыйналбадыбы? Жок, ака, өзү эле кармап турдум. Ат жаныбарды быйыл Жок. анча мынча чаба бериш керек экен анда. Ооба, чабып, кичине үйрөтүп, үйрөтүп, кийинки жылкыга, кудай кааласа, салсалап. А, Hadi. Дыханиясы таза. Мына, кара кашка, тору кашка. Лазер. Баасы канча болот? Баасы 3000 доллар, ака. 3000 доллар. Жакын эле коюпсуң, а? Жакын эле коюн сатылышына. А, нары буруп койчу, бастырып койчу. Ча, Артын көрөлү, Так. достор. Ушу жаңы үйрөнчүк, ака. А. Тарбияны Так. ала баштапты. Бактарам зор, ака. Так. Мына басыктарым өтө зор. Өзүнүн басыгы бар деген, а? Буйруктар тике. Мына, достор, 3000 доллар экен. Бул биринчи номердеги аттын маалыматы болду. Анда кое бер дагы. Болду. Экинчисин тартабыз анда. Мына, достор, биз экинчи тайга дагы тартууну баштадык, туугандар. Тайдын жакшысы экен, достор. Азыр сурап билип, маалыматын алалы, толук жашаганча тиштеринен бери көрсөтөбүз. Азамат, биринчиден тишин баштайлы, бул тай экен, а? Тиш, ака. Так. А, болду. Ошондо кандай, жазга кунанбы бул? Жазга келте тай, ака. Жазга келте тай болобу? 1,5 жашар болот. А, азыр ошондо бирде турабы азыр? Азыр 1 жашар, а. Эми бул аттын немесин айтып баштачы. Бул, Каны ака, кандай? Энесинен ажыратып алганбыз базардан эле. А, базардан эле. Энеси менен келген беле? Энесин ажыратып алганбыз, ооба, энеси менен алып түшкөндө. 5 ай болду алып келгенибизге. Жакшы чоңойду. Видеосуна чейин бар. Энеси чоң бекен эле? Энеси чоң эле, а, таза кыргыз жылкысы. Таза кыргыз жылкы. Мындай зардасын Жок, көрөлү. Минип көрө элексиңер, а? Жок, минип көрө элекпиз, ака. Жооштугу бирок жоош өтө. Так. Жаныбар зиртилдейт го мунун. А, А, бою канча чыгат? Ой, билбейм, ака, өлчөп көрбөдүм. Ушу 45тин айланасы экен, а? 5 айланасы. А. Жооштугу жоош. Кара туяктан экен. Буюрса, баягындай курсагы чыккан бир жоон ат болот да, а? Кудай кааласа. Кудай кааласа. Алды арты кенен. Так. А. Так. Так. Кличкасы эмне бунун? Чемпион. Чемпион. Келле да жайында. Кулак келле. Таза. Тору ат экен да, тору ат, а? Аха. Мына көрүңүздөр. Нары жетилеп койчу. Так. А. Эми, Үкан, бунун, чемпиондун баасын канча дедиң? Баасы 140 миң, ака. 140. Так. Кеми болот. Кеми болот, ака. А, мына. Жакшы нерсе энчи кылабыз дегендер. Ала берсе болот, а? Жоштугу дагы жоош, тездиги да тез, өтө Мына. тез. Жетилдеген азаматтын аттары. Номериңи айтып койчу. 0555 06 60 51. 06 51. Соода жүрөт азамат, Соода а? жүрөт, ака. Кеми кылып беребиз. WhatsApp'тары жазып койдум. Ат жаккан болсо, аттар жапалакта турат. Экөө тең өспүрүм экен. Болду, жетелеп кете бер. Бол. Соодаңы берсин. Рахмат, ака. Сизге да ишиңизге Мына. ийгилик. Тайдан калышпаңыздар.